Kırgızstan'dan aymağında birinci yarım yıldıkta 3000'ge çukul yol kırsığı katталды. Bul turasında Ulutuk Statistika Komitetinen bildirişti. Ötkön yıldın uşul mezgiline salıştırmalı avto kırsıktar 1,3%'ga azaygan. Avariyalardın basımdı bölügü Bişkek şaharında jana Ош облусунда болгон. Жарым жылдын аралыгында жолдогу кырсыктардан 4,4 миң адам жаракат алганы 2022 жылдын январ-июнь айларына салыштырмалуу 5%'ga аз. 269 киши навут болгону 8,5%'ga көп айтылат. Ал эми балдар катышкан авариялардын саны 820'ga жетип 2,2%'ga көбөйгөн. Анын кесепетинен 38 бала көз жумуп, 981 бала жаракат алган. Ичип алып руулга отурган айдоочулардын айынан 153 жол кырсыгы катталган. Мурунку жылга салыштырмалуу 17%'ga азайды. Саламаттыкты сактоо министринин алдындагы оорларды алдын алуу мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаменти энергетикалык суусундуктардын ден соолукка зыян экендигин эскертти. Курамында зыяндуу заттар адамга убактылуу күч берип, сергитиши мүмкүн, бирок мындай суусундуктарды ичүү ден соолукка зыян деди адис. Мекеме адистери эске алуучу жагдайларды тизмектеди. Чектен ашпоо энергетикалык суусундуктардын күнүмдүк нормасын анын сыртында көрсөтүлгөн. Анда ашыкча ичилсе неврологиялык жана жүрөк кан тамыр системаларында көйгөй жаралат. Балдарга жана кош бойлуу аялдарга ичкенге тыюу салынат. Алкоголдук ичимдик менен кошо ичүү же аралаштырып ичүү болбойт. Мындай адам өзүн соо же сергек сезип, бирок кийинчерээк терс көрүнүштөр жаралышы мүмкүн. Мындай суусундукту сатып аларда сыртындагы курамы менен толук таанышуу кажет. Ар бир адамдын организми ар түрдүү, андыктан аны кабыл алуу түрдүүчө болот. Бир дагы энергетикалык суусундук толук кандуу уйку же өз учурунда тамактануу жана сергек жашоо образын ордун баса албайт деген. Президент Садыр Жапаров айрым жарандарга 70 миң сом төлөп, аскердик билет алууга уруксат берген мыйзамга кол койду. Аталган демилген ден соолугуна байланыштуу аскерге барбай калган жарандарды альтернативдик кызматка чакыруу каралган. Ден соолугуна байланыштуу кандайдыр бир чектөөлөрү бар адамдар аскердик кызматка чакырылбай же аскердик билет ала албай жатат. Мындай максатта жарандарды мобилизациялык резервден жыйындарына чакыруу, запастагы офицерлерди даярдоо программасы зарыл деп жазылган. Коргоо министрлиги мындай кызматка жогорку билими бар 30 жашка чейинки адамдар кабыл алынарын билдирди. Алардын саны жылына 200'дүн тегерегинде болору болжолдонууда. Запастагы офицерлерди даярдоо программасы боюнча мобилизациялык резервдин жыйындары бүткөндө офицердик курамдардын запас боюнча кенже лейтенант биринчи аскердик наамы ыйгарылат. Программанын убактысы 30 күн, ал үчүн 70 миң сом төлөө талап кылынат. Бул каражатты 49,507 сому республикалык казынага которулса, 20,493 сому аскердик муктаждыктарына жумшалат. Jalal Abad oblusunda jalpı 36 mekteptin kuruluşu jürüp jatatı. Bul turalı prezidentten oblustagı ökülçülügünün bildirişti. Maalımatta aytılgandai, biyıl jıl ayağına çeyin kurulup jatkan mekteptердин 20'sı paydalanuğa berilet. Prezidentten Jalal Abad oblusunda ökülünün orun basarı Heркинбек Маматаев Кыргызстан айылындагы номер 18-ci Manas Miñ jalpı bilim berüüçü orta mektebinin kuruluşu menen tanışkan. Ökülçülükten maalımdaşkandai, bul mekteptin kuruluşu 2019 yılı baştalıp ayağına çıkpay kelgen. Бул жылы республикалык бюджеттен бүткөрүүгө керектелген каражат бөлүнүп, жумуш жанданган. Мектеп 275 орунга ылайыкташкан. Азыркы учурда имараттын чатыры жабылып, негизги жумуштары аяктады. Облус башчысынын орун басары курулушка керектүү каражат ажыратылганын, сапатка өзгөчө көңүл буруу керектигин, иш ыргагын тездетүү үчүн кошумча жумушчу күч тартуу тапшырмасын берди. Эскертегисек, аталган мектепти ушул жылдын күз айларында пайдаланууга берүү пландалууда.